Сахнага кадам таштаганына аз вакыт болсо да, эл оозуна алынып, өз көрөрмандарына ээ боло алышкан GBTO'нун жигиттери менен майык курдук. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Карап турсам, кийимиңер абдан өзгөчө экен. Мына көп байкайбыз. Атайын стилисттер менен иштешесиңерби? Албетте, бул чыгармачылыкка келгенден баштап стилисттер менен иштешип баштаганбыз. Азыркы учурда да иштешебиз. Ал эми бул биздин тандаган кийимдерди мындагы арасында кенжежемди да тактап кетсек болот. Бизге да кенжежем дагы советтеринен угуп, баарлык балдар болуп чечип, анан ушул кийимдерди тандашабыз бир жүзү. Жүрөгү кызыл, тазыл, көк, жашыл. Айтор GBTO'нун жигиттери көп учурда ачык түстөгү кийим кечеге басым жасашканы байкалат. Бул да болсо алардын бирден бир өзгөчөлүгү болуп чыгар. Сахна аябай кооздукту талап кылгандыктан бул ачык светтер сахнада абдан жакшы көрүнөт да, ошондуктан биз ачык светтерди тандаганга аракет кылабыз. Айтсаңар, негизи эле сынга кандай карайсыңар? Ар кандай сын пикирлер биз мактоодон көрөк сын пикирлерди укканга кандай буйрук басым жасайбыз. Да, жок, тура карайбыз. Негизи эле ушул убакка чейин кандай катуу сын уктуңар эле өзүңөргө карата? Бир жолу болгон, бизге суроо келген, биздин разноцветный костюмдарыбыз бар, билесиздер э? Ошолорго бирөө суроо берген, эмне үчүн жакшынакай кыргыздардын костюмун кийбей, то есть кара эмес мындай светтерди тандадыңар деп суроо берген. Анан мен ошол суроо мага жаккан эмес, анткени эмне үчүн бул кыргыздын эмес эмес, бул жаратылыштан алган эле светтер. Анан костюмдар обычный эле классический костюм, эркектин эле костюму. Бирок эгер эме десе, кыргыздын орнаменттери жок десе, андай костюмдарыбыз да бар. Анткени бул стиль өзгөчө, анан ар бир ырдын өзүнө мындай жараштуу образ бериш керек. Өздөмө берип ошол формалар ар бир ырга өзгөчө жасайбыз. Мына ушундай фотосессия кылуу учурунда же клип тартуу учурунда атайын сулуулук салондоруна барасыңарбы же өзүңөр эле жасанып аласыңарбы? Сулуулук салондорго барбайбыз. Биз өзүбүз эле мындай чачларыбызды жасап, өзүбүз эле жасанып келебиз. Болгон советтерибизди берип, мисалы каяктагы кемчиликтер болсо ошолор бир бирибизге оңдошуп тургандардай окшош, биз өз бирибизге эле жардам беребиз. Ал эми күнүмдүк жашоодочу кандай жүрсөк, азыр деле сахнада кандай жүрсөк, күнүмдүк жашоодо эле ушундай эле көрүнүштөр бизди. Сахнага чыкканыңарга аз убакыт болсо дагы, бирок тез эле элдин оозуна алынып, көрөрман топтомого жетиштиңер. Бунун сыры эмнеде? Бунун сыры биринчиден ырда, андан кийин кенжежемди окшош керек. Эмне деп? Бунун сырычы баягы мындай эле, жакшы ырларды жазып, анан жакшы клиптерди тартып, эгерде ырларың элдин жүрөгүнө жете турган абдан жакшы маанилүү мазмундуу ырлар болсо ошонун себебинен го деп ойлойм. Бул жана ошондой эле репертуарды туура тандагандыктан, жана ошондой эле биздин ортодогу ынтымактыктан. Анан буга себепкер албетте биринчи орунда кенжебиз болгондо, ошо кенжебиз менен чыккан үчүн деп ойлойм. Ал эми азыркы мына ошол көрөрман топтоп жетиштиңер дегендей, азыркы учурда сиздерге жылдыз оорусу тааныш эмеспи? Жылдыз оорусу бул кандай бүт эле инсандарга келет болуш керек, не только бул ырчы болуп жүргөн чыгармачыл чөйрөгө эле эмес. Мисалы үчүн мен бир пример айткым келет да. Мисалы үчүн бир акча таппай жүргөн киши жакшы иштеп акча тапса, аябай бул акча элди көптүрүп салат эмеспи? Ошол киши дагы мүмкүн ошол жылдыз оорусуна кабылып калышы мүмкүн да. Аябай көп биздин айтканыбыз бир гана чыгармачылык адамдарга эмес, бүт эле инсан, бүт эле айымдарга келет деген одним словом бизге келе элек деп ойлойм. Точно. Ал менен дос болбойсуз. Да, достошко. Жаңы кирет. Бизге келип кол сурап же сүрөткө түшүп алалы десе, биз абдан кубаныч толкундалып кубаныч жүрөк атпай. Мына ошол көрөрман кыздардын арасында чектен ашкан кыздар да бар болсо керек. Чектен ашкан кыздар албетте бар, жок дебейбиз чындыгында, бирок аларга мындай абдан кылдатык мамиле менен жасап, баарысына мындай өзүнө жараша суроолор берсе, өзүнө жараша жооп берип, колдон келишинче аларды тартыпканга аракет кылабыз. Сөз болгон топтун мүчөлөрүн дээрлик көпчүлүк корей тасмаларындагы жигиттерге окшош турушат. Анткени менен бул сымал салыштыруулар GBTO'нун кыжырлантат. Биз эч кандай аларды туурабайбыз, алар наоборот бизди туурайт. Мен бул жерде минтип айтып кетсем, мисалы ал биздин азыркы учурларда ошо биздин коңшу мамлекеттерде жана ошондой эле бизде ошо корей сериалдары мода болуп кетти го.
ага жери деле биз кыргыздардын арасында ушундай жүрлүгүн биз ал кезде жашпыз да. Ал кезде деле ушундай стилний жүргөн балдар, чач белден, клёшүм. Ушундай учурлар болсо керек, анан ошол кино мода болуп популярный болгондон кийин анан элдин баары ойлоп калды, что ушундай туурап атат депчи. А так мурун деле биз ушундай жүрчү элек. Ошол келечекте кесибиңерди модельдикке дагы алмаштырайын деген оюңар жокпу? Азыркы учурда сунуш түшүп жатат. Андыктан бирок буга чейин эч качан ойлобуз модель болобуз же модельдикке кесибибизди алмаштырабыз депчи. Эгер ойлосок, может башынан эле модель менен алмакпыз. А биз ушул чыгармачылыкка жолуна түштүкпү, ушул менен эле кетебиз. Сахнада ыр менен чогуу эле катара бийлейсиздер да? Ошол атайын бий боюнча дагы сабак аласыңарбы же бий ийримдерине барып турасыңарбы? Жок, биз бул жерден эч кимибиз бийге барбайбыз, баардыгыбыз тең эле биздин медер жакшы бийлейт. Ошол ырларга бийлерди көбүнчө медер коет, медер ойлоп табат. Биз үчүн хореограф медер. Бирок мен барган эмесмин, да катышкан эмесмин, бирок ойдо бар, жакын арада катышым, анан эми будущем катышам деген ойлор бар. А бирок буга чейин катыша элекмин, билбейм, мен өзүм эле мындай ритмичный ырларга жакыныраакмын, ошондуктан болуш керек. Араңарда калем кармап ыр жазгандар да болсо керек. Чыгармачыл адам болгондуктан баарыбыз эле илхом келгенде, баягындай же болбосо машинада баратканда, же болбосо көчөдө басып баратканда эле сразу эле жазып ушундай эми, бирок ал ырларыбыз мындай элге чыга элек деп айтсам болот. Эми кудай буюрса жакынкы күндөрдө жазып чыгарып калабыз. Негизи эле ырчылыктан сырткары дагы эмне менен алектенесиңер? Дагы кандай өнөрүңөр бар? Ырчылыктан сырткары спорт, биринчиден спорт. Баарыбыз спортко катышабыз. Ал эми Самат комуз меники эң жакшы көргөн. Бирок комуздан минор. Сиз комузда ойнойсуз? Мен комузда ойнойм. Мен гитарада бир аз ойнойм, бирок мындай чисто профессионал эмес. А так тоже спорт в основном. Ошол башка. А мен флейтада ойнойм өзүм. Азыркы учурда ошол флейтадан сабак алып жаткан учурум. Ырчы болбой калсаңар ким болмоксуңар? Ырчы болбой калсак же юрист болмокмун, же президент болмокмун. Эле стоматолог болмокмун. Мен болсо кичинемде летчик болгум келген, анан врач да болгум келген. Анткени мындай телевизордон бир жакшы эми көрүп калсаң ошо болгум келип атка. Бирок 9 класстан кийин мен колледжде окудум, Славянскийдин колледжинде архитектурада окудум. Эгер мен бул шоубизге кирбей калганым, может архитектор болмокмун. А мен 9 классыма чейин аябай милиция кызматкери болом деп ойлонуп кыялданып келген. А бирок 9 классымдан кийин бул ырчы болом дегем. Бул мен эми ал 9 чейин бул бала кыялдар эле болуш керек деп ойлойм. Бирок мен бул өзүм тандап алган жолум, мен өзүм кыялданган нерсем. Кээде берилген тапшырманы так аткара албай калып кенжечеден катуу сөз уккан учурлар болдубу эле? Азыркы убакта катуу деп айтпайбыз, бирок жакшы эле башында жаңы иштешип баштаганда учурлар болгон, бирок өтө катуу урушкан деле эмес. Эми бул бир гана спикер биздин эмес. Бир гана айтып койсом, тартипке бекем да кенжемчи. Тартипти жакшы кармайт, тартипти жакшы көрөт. Ошондуктан уруш деле эмес, кандай мнениясын так айткан жакшы көрөт. Кээде өз ара пикир келишпестиктер да болуп турабы? Эмне десем, кудай сактасын, азыркыча бул элек бул бөлө койсун деп тилектенебиз. Ушундай азыр кандай ынтымак болсок, кийин ушундай ынтымак боюнча калалы деп тилектенебиз. Эми болсо кепти силердин жеке жашооңорго бурсак, азыркы учурда сүйлөшкөн кызыңар барбы? Азыр бар, Жебетоонун баарына отвечать этип койсом, жок. Жок. Азыркыча жүрөбүз бош. Чыгармачылык менен алек болуп окуубузду улантып, азыркы учурда ошол чыгармачылык менен алекпиз, жеке жашоого убакыт алдыда тургандыр. Анда азыркы суроом тамашалуу суроо болуп кетсин. Эгер төртөөңөр тең бир кызды жактырып калсаңар, анда эмне кылмаксыңар? Төрткө бөлүп алабыз деп койсун. Анда бирөөбүз да карабай коебуз. Ушундай учур болдубу элеби? Мисалы гастрольдө жүрүп же концертте жүрүп, анан төртөөңөр тең бир кызды жактырып калып, анан чындында баягы группа болгондуктан уже барган сайын мындай өзүбүздүн ойлонууларыбыз жана ошондой эле көз караштарыбыз бүт баарыбыз окшош келатат да. Анан барган сайын мындай өзүбүздүн эмелерибиз жана орусча айтканда вкус да окшошуп калат окшойт деп билбеймин. Мисалы үчүн мен медер менен көп чогуу жүрөм, медер экөөбүз мисалы үчүн бир кызды чогуу карап калышыбыз мүмкүн да. А бул экөө негизи деп койбойсун. Кыздар боюнча, вкус боюнча биз кама көзүбүзгө көбүнчө окшош болуш керек. Биз экөөбүз да көп бакылдашып экөөбүз көп сырдашабыз. Бияктан мен нурмен, медер көп сырдашат деп койбойсуңбу?
Бир убакта чыгармачылык менен окууну чогуу алып кеткен силерге кыйын турган жокпу? Ар жумуштун өзүнүн кыйынчылыгы бар. Ошондуктан азыр аракет кылабыз. Сабакты да калдырбаганга, чыгармачылыкка да кандай алыстабаганга чыгармачылыктан кенже жем айтат. Жаш убакта азыркы учурда бардыгына жетишсе болот. Сабагыңарды эч качан калдырбала деп эскертет да. Биздин графиктер деле мындай бош убакты болбойт учурда. Эртең мен мисалы 9:00 турабыз, окууга барабыз, андан кийин кенжемдикине репетицияга келебиз. Андан кийин кечинде жумушка. Абдан жакшы экен. Ал эми азыркы учурда алдыга кандай пландарды коюп жатасыздар? Азыркы учурда ошол кыргыз элибизге жакшы-жакшы ырларды сүйүү жатында дагы народный жактан дагы жакшы ырлар даярдап жатабыз. Азыркы учурда бир санат деген ырыбыз бар, ошол ырдын үстүндө иштеп жатабыз. Жакында жаңы клип кыргыз элибизге тартуулайбыз. Алдыга койгон пландарыңар ишке аша берсин дагы. Бизге куруп берген кызыктуу маегиңиздерге чоң рахмат айтабыз. Бир болуп жолдошум, бабам Манас колдосун.